Ассалам алейкум, Ак Барс жамааты! 7-августта биз шашлык уюштурганбыз парктын атынан. Кой союлду жана бонустар ойнотулду. Ошол келгениңерге рахмат. Келбей калгандар мындан бул видео репортажды көргүлө. Келбей калганыңарга сонун күндөрдүн бири болду. Ошону келбей өткөрүп жүрдүңөр биз менен катышпай. Ошол келип, бирок бат эле кетип калгандар дагы көрүп алгыла. Мына, жигиттер, мондай жерде отурабыз да. Мынакей, суга түшөм дегендер суга түшсө болот. Тигерде пароход бар экен. Биз болсо могу жерде беседкада алыста жүрөбүз. Анан саламдашып, каяктан болсок да көрүшкөндө учурашып, бири бирибизге жардам беришин деген ой менен чогултуп, тааныштырып, баарыңарды чогултуп атам. Ошо келгениңерге рахмат. А так азыр заранее жазып коеюн, кечинде группага жөнөтүп коем. Давайте, баарыбызга ийгилик, ишибизге. Жакшыларбы? Бүгүн базар күнү, чогулуп атабыз. Жамаатында. Азыр Канат бычакты карама, менен тура албайсың. Улантып коеюнчу. Мына, азыр жигиттейбиз. Азыр муну деген мариновать этип коебуз, свежий. Муну мариновать этип да кереги жок, пияз салып койсоң эле даяр болуп калат. Келгиле, ошол келгиле, келгиле. Убакыт болуп калды, келгиле. Картошка. Картошка, картошка. Буякта көл, буякта парковка. Парковка 300 сомдон окула. Бек мырза, бирдеке деп сүйлөп койбойсуңбу? Келгиле, жигиттер. Шашлык бурдак. Калып элек айтпай. Калып. Өшүп атат. Бул кимге койду? Кайсы мамлекеттен Россиянын көрсө, эме чыгат го, аталган бомбачы. Менде датчик бар экен да. Курдакпыз. Анакей, эт канча, картошка батабы, эми көрөбүз азыр. Вообще приехали. Мындай кылайлы. Буга түшөбүз го. Батсын, батсын. Бонус түшөт, өзүң чечип аласың, чогултасың. Ай, ошол жерден бериш керек болчу да. Оо. Өзүнө берсе, баласынан 100 сом кармап коет. Анан эме, эконом айдаган, чисто эконом айдаган мына эме Сатаров Байел деген бала биякта жок, келбей калды, иштеп калды. Ошол 270 сом. Ошо чисто эконом айдапчы, бир машина менен постоянно иштеп, комфорт айдабай, чисто эконом айдап, ошо 270 миң бир аз. Ошо. Жакшы. Ошол биринчи орун. Анан эме, пока ушундай эле. Анан итогторун дагы группадан чыгарам. Анан деген эме, мен менен башынан баштап чогуу иштеп баштаган эме, 2-сентябрдан баштап, 19-жылдан баштапчы, Чакинов Медин байкебиз эме иштеп жүрөт да. Ошого деген биз эме байге даярдап коебуз да. А, койчу. Ооба, бул деген эме Өпкө боор баш деп коет. Жок, куйкаланган уже. Тамаша, куйкалап даярдап койдум. Муну кесип эле беш бармак кылып жеп аласың. Ошо анан мунун үстүнө да эме 5000 бонус подарка да. Оо. Анакей. Шашлык. Главный шашлычник, командир. Билбейм. Мариновка любительский болуп калды. Мощный болуп, мощный. Оюн бышты болуш керек да. Жигиттер, мынакей, мен айтып аткан биринчи орун Алыпкулов Аман байкебиз 550 заказ кылыптыр, 420 саат 27 мүнөт эме кылыптыр. Линия наличный 68 000 экен, 500 деп коелучу, анан 301 000, ошондо 300, округленно 70 000 экен да. 370 000 эме акча таптыр июлда. Экинчи орунда мына Наматов Улукбек, мынакей, заказы азыраак экен, бирок акчасы көбүрөөк экен. Мынакей, 226 700 плюс 91 100 болгондо, ошондо 310, 320 000 болуп калабы, почти 320 000 таптыр да ошол. Анан чисто эконом айдап жүрүп, чисто эконом, вообще эме кылбай, комфорт айдабай, эме кылбай, эконом жана старт тарифин иштеп, мына Сатаров Байыл 416 заказ аткарыптыр, 254 035 саат болуптур. Линияда безналы 80 000 таптыр, 400 деп коелу, анан 170, ошондо 251 000 деп коелучу, 251 000 акча таптыр грязный ошол.